بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا نبينا وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаатул муслимин, урматтуу азиз бир туугандар. Мына ушул бүгүнкү жума күнүңүздөр маарек болсун. Биринчи басып келген кадамдарга жараткан Алла Таала өзү амал дептерлерибизге чексиз сооптор насип этип, ал эми экинчи койгон кадамдарыбыз бул дүйнөдө билип билинбей кылынып аткан ката күнөөлөрүбүздүн кечирилишине себепчи болушуна Алла Таала өзү насип этсин. Урматтуу жамаат, урматтуу азиз бир туугандар, албетте, пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам ыйык бир хадистеринде мына ушундай сиз бизге баян кылган. Бисмиллахи рахмани рахим. Ат тахарату мифтахус салат, ас салату мифтахул жаннати. Даарат бул ушул намаздын ачкычы дейт. Даарат бул намаздын ачкычы экен. Эгер дааратыбыз жок болсо, биз намаз ичине кире албайт экенбиз. Ошондой эле, эгер бир үйдүн эшиги кулп менен, калт менен кулпталган болсо, ошо өзүнүн калты менен ачмайынча ал үйгө кире албайбыз. Ошондой эле бул жерде да карап көрүңүздөр, даарат бул намаздын ачкычы. Качан биз даарат алгандан кийин намаз ичине киришке шарият сизи бизге уруксат берет. Ал эми ас-салату мифтахул жаннати. Эми карап көрүңүз, сизи биз бүгүнкү күндө үмүт кылып, ошол Алла Таала бейишинен бизге да насип кылсын деп үмүт кылып, мына ошол Алланын өкүмүнө баш ийип ибадат кылып аткандан кийин, ошол эле бейиштин ачкычы намаз болуп эсептелет экен. Ошондуктан бүгүн жума баяныбыздагы ушул даараттын парздары боюнча убактыбыздын жетишинче, илимибиздин жетишинче, Алла Тааланын жардамы менен сиздерге бир маалымат берип өтөбүз, иншалла. Бисмиллахи рахмани рахим. Мына мухтасар китепте, Китабу тахарат, даарат китеп. Фарзул вузуи гаслул ваджхи мина шари илал узуни ва асфали закани ва ядайхи ва rijлайхи маа мирфақайхи ва каъбайхи ва масху рубъи раъсихи ва кулли ма ястурул башарата минал лихияти. Мына азыркы мен айтып өткөн ушул даараттын төрт парзын айтып өттүк. Эми ушул даараттын төрт парзы: биринчи эмне жуулат, кайсыл жерден кайсыл жерге чейин, чек арага чейин жуулат, ушуну иншалла сиздерге бир маалымат берип өтөбүз. Фарзул вузу, даараттын эң алгачкы биринчи орунда турган парз гаслул важх, жүздү жууш дейт. Мына биринчи парз: даарат алып аткан адам эмне кылат экен? Биринчи бетибизди, жүзүбүздү жууйт экенбиз. Мына ушу көрүнүп турган жүзүбүздү жууйт экенбиз. Мина шаар асфали закан дейт. Мына ушу чач чыгып турган жерден, пешенебизден чач чыгып жерден ээктин астына чейин, ал эми кулактан кулакка чейин ушул аралык жууш фарз. Эгер чач чыккан жерден ээктин астына чейин же болбосо эки кулак, оң кулак менен сол кулакка чейин аралык, бул ушул жердеги бардык турган жерди жууш парз. Эгер ушул чек аранын ичиндеги бир кичине бир жер эгер суу жетпей калса, баягы парз суусу менен жууп аткан убакта ал парз аткарылбайт. Кашыбыздын астына дагы суу киргизишибиз керек. Мына кашыбыз бар го, кээде чала мындай эле шашып жууганда каштын үстү сууланып калат, бирок каштын астына суу жетпейт да. Ошондо бул парз аткарылбады. Парз аткарылбады, даарат аткарылбайт, даарат толук болбойт. Даарат болбогондон кийин намаз болбойт. Намаз болбогондон кийин анда бул жагында ойлоп көрөлү. Себеби ас-салату мифтахул жанна, намаз бул бейиштин ачкычы деп атат. Бейиштин ачкычы бүгүн кимдин колунда экен? Алла сизи биздин колубузга берип коюптур да. Мына намаз оку, ачкычты колуңа ал, эртең бейиштин эшигин ачып кир деп. Мына карап көрүңүздөр, бул хадисте жакшынакай айткан. Ошондуктан каштын астына дагы, эгер мойлоо бар адамдар, намаз кылган адамдар болгон болсо, ошо мойлоосунун астына дагы суу жеткириш керек. Ал эми сакалы бир аз суюк болсо, коюу болсо, ага маас тартат. Бирок сакалы бир аз суюк болсо, ар бир ошо сакалдын, кылдын астына дагы суу жеткириш керек. Ошондо анан кийин ушул жерде биринчи парз аткарылат. Биринчи парз фарзул вузу, даараттын парздары. Ар бир даарат алып аткан адам жүзүн жууйт экен, ошол чач чыккан жерден ээктин астына чейин деп атат. Асфали закан деп атат. Эгер жөн эле закан десе, анда ээкке чейин болуп калат да. Асфали закан дегенден кийин ошол моюн менен ээктин асты чек арага чейин жуулуш керек. Ал эми кулактан кулакка чейинки аралыктагы баардыгы ушул жуулса, ошондо парз аткарылат. Ал эми экинчиси вагаслы ядайхи маа мирфакайхи дейт. Экинчи парз: колду жууйбуз. Дарат алып атканда колду жууйбуз чыканак менен бирге. Маа мирфакайхи деп атат, чыканак менен бирге деп атат. Чыканак менен бирге жуугандан кийин ошо колдун учунан, тырмактардын учунан баштап парз өкүмүнө кирет. Эгер биз сууну алаканга алып туруп, жөн эле мындай көтөргөндө, чыканагыбыз менен бирге жууп, калган колубуздун учу сууланбай калса, парз аткарылбайт. Мына ушуну да кээ бир адамдарды даарат алып атканда көзүң түшүп калса, ушундай бир даарат алат, парзды толук эмес, жарым аткарган адамдар дагы бар да. Ошондуктан колго суу алгандан кийин, сууну мына ушундай көтөргөндөн кийин, ошол парз суу, бул парз аткарылып аткандан кийин, ошо суу менен колдун учунан бери шыкалап, бүт колду суулап туруп, анан кийин биринчи жолу колго суу алуу парз, экинчи сүннөт, үчүнчүсү дагы сүннөт. Ал үчүнчү жолу суу алуу сүннөттү бекемдөө деп айтат. Толуктап коебуз эми. Ал эми, урматтуу азиз бир туугандар, үчүнчү парз. Эми бул жерде дагы бир нерсе кошумчалап коеюн. Ушу экинчи парзды жууганда колубузда, кээ бир адамдардын колдорунда мындай шакек болот да, шакек болот. Эгер шакек колду кысып турган болсо, ошол шакекти алып туруп, колунан чыгарып туруп, шакек турган жерди суулаш керек. Ал эми шакек бир аз бош болсо, мындай айланып турса, анын астына жөн эле нары бери кыймылдатып туруп суу жеткириш керек. Болбосо шакек турган жер эгер курук калган болсо, ушул жерде да парз аткарылбай калат. Ал эми тырмактын астында бир аялдар камыр кылган болсо же болбосо кээде баягы бир иш кылып атып, колдун астына бир картошка терсек, бир лайга иштесек, кол тырмагыбыздын астына мындай бир кир туруп калат го. Ушундайлар болсо, ал эч нерсе болбойт. Жуугандан кийин ошол турган нерсе нымдалып туруп, ошол тырмактын астына суу, нымдашкан суу жетет. Ошондуктан бул эч кандай бир зыяны жок. Эми албетте, колду таза алып жүргөн бул жакшы, себеби тазалык ан назафату минал иман, тазалык бул ыймандын бир бурчу дейт. Албетте, эми үчүнчү, экинчи парзды айтып өттүк, эсиңиздерде болсун. Колуңду жуу дарат алып атканда чыканагың менен бирге деп атат. Эсиңиздерде болсун, чыканакка чейин эмес, чыканак менен бирге. Ал эми, урматтуу азиз бир туугандар, үчүнчү парз бул башты маас тартуу, үчүнчү парз. Башыбызды кайсыл жерден кайсыл жерге чейин маас тартабыз? Башты төрттөн бир бөлүгүн маас тартуу парз. Чач чыккан жерден төбөгө чейин парз. Ал эми төбөдөн желке, кайра пешенеге кайтып келиши бул сүннөткө кирет, сүннөт амалга кирет. Эми ушуну дагы эсиңиздерге бир салып өтөйүн. Парз менен сүннөт бирге аткарыла берет. Биринчи парзды бүтүп, анан кийин сүннөттү аткарып, анан кийин мустахабты аткарбайбыз. Ар бир амал өзүнүн убагында аткарылып кете берет. Азыр мен айтып аткан парзды айтып атам, сүннөт кошо аткарылып атат, сүннөт кошо аткарылып атат. Себеби башты төрттөн бир бөлүгүн маас тартуу парз болсо, башыбыздын төрттөн бир бөлүгү болгондон кийин, чач чыккан жерден төбөгө чейин бир бөлүк болуп эсептелет. Карап көрүңүздөр, төрттөн бир бөлүк, ошо төбөгө чейин парз болот. Колубузду суулап туруп, чач чыккан жерден ошол төбөгө чейин маас тартсак болду, парз аткарылды. Ал эми карап көрүңүз, ошол боюнча эле желке, кайра айлантырып, пешенеге чейин алып келген сүннөт, сүннөт кошо аткарылып атат. Парз менен сүннөт амал бирге аткарыла берет. Ушул жерде дагы бир кошумчалап өтө турган нерсе бар. Бүгүнкү күндө айрым бир. Намазкан адамдарды карап турсаңыз же көзүңүз түшүп калат экен. Башка маас тартканда колуну суулайт. Колуну суулап туруп, анан баш кийимин алып коет. Колуну мааска суулап туруп, анан баш кийимин секин алып коюп туруп, анан кийин башына маас тартат. Ал маас өтпөйт. Эмне үчүн өтпөйт? Эмне үчүн ал парз аткарылбайт? Себеби сиздин мааска колуңузга суу куюп, башыма маас тартам деген сууңуз ал каяка иштетилип кетти? Сиздин баягы шапкеңизге, баш кийимиңизге иштетилип кетти ал. Сиз колуңузга суу алып туруп, анан колуңузга ошол маас тартам деп колуңузду чайкап туруп, сиз баш кийимиңизди алып жерге койгончо, ошо сиздин алакандагы парз аткарыла турган жерлер эмне болуп калды? Ал суу ошол сиздин баш кийимиңизде кала берди. Анан кийин сиз калган суу менен башыңызга маас тартсаңыз, туура эмес болуп калат. Себеби сиздин колуңузда суу калбады. Ал сиздин сууңуз баягы баш кийимиңиз соруп алды ал сууну. Ошондуктан биринчи маас тартуудан мурун башыбызда кандай баш кийим болбосун алып, бир таза жерге коюп туруп, анан колубузга суу алып туруп, колубузду суулап туруп колубуз, анан ошол суу менен анан кийин башыбызга маас тартабыз. Мына ушундай аткарыш керек. Ал эми төртүнчү парз, урматтуу азиз бир туугандар, мен ирети менен айтып атам, ошол ирети менен даарат алышыбыз керек. Бул тартип. Мына ошол төртүнчү парз: игсил rijlaka maa кабайка. Төртүнчү парз: бутубузду кызыл ашык менен бирге жууйбуз. Томук деп коебуз го. Мына ошо томук менен бирге жууйбуз. Тизеге чейин жуубайбыз. Томуктун астына чейин жуубайбыз. Ошол кандай экен? Колубузду чыканак менен, маа деп атат. Чыканак менен бирге жуугандай эле, бутубузду дагы ошо кызыл ашык менен бирге жууйбуз. Мына ушунда эмне болот? Төртүнчү парз дагы аткарылды. Эми көп китептерде төрт парзды жазган, бирок мына Мухтасарда дагы, анан бешинчи парз бар. Ал бешинчи парз: айрым бир намаз окуган сакалы кою намазкан мусулман бир туугандарыбыздын мойнунда бул парз. Ал кайсыл парз? Сакалы кою болуп, ошол бетин жууганда, дарат алганда дагы, өзүңүздөр билесиздер, сууну көп ысырап кылба дейт. Ысырап кылба дегенден кийин ар бир мүчөнү үч жолудан кем эмес, үч жолудан ашык жууба дейт. Эгер үч жолудан кем жууган болсоң, эгер үч жолудан ашык жууган болсоң, сен эмне кылдың? Сууну ысырап кылдың, өзүңө зулум кылдың дейт. Ошондуктан, урматтуу азиз бир туугандар, мына ошол бетти жууганда дагы, үч жолу жууганда дагы, ошол үч жолу суу менен, эгер намазкан адамдын сакалы өтө коюу болсо, эмне болот? Суу ар бир кылдын астына жеткире албайт, суу кирбей калат. Этин астына да суу жетпейт. Ошондуктан шариятыбыз аябай жеңил шариятыбыз. Бул намазкан адамдарды, жалпы эле инсаният ааламын эч бир кыйнабайт да. Жок, сакалың коюу болсо дагы жышылайсыңбы, башка кыласыңбы, сакал астындагы ар бир кылдын түбүнө суу жеткир деп мындай бизге ушундай бир катуу буйрук жок да. Сакалың коюбу, сакал астында суу, даараттын суусу кирбейби, анда бешинчи парзы мындай алып келип коюп койду. Ал бешинчи парз кандай? Колго суу куюп туруп, кадимкидей эле колду бир мына ушундай баягы суу менен чайкап туруп эле, анан сакалды мына ушундай маас тартып коет, болду. Мына ушундай маас тартып коет, мына болду. Бул эмне өкүм болду? Баягы асфали закан, ээктин астына чейин жуула турган жерлер парз өкүмүндө болгон. Эми бул адам эмне болду? Жууду деген өкүм чыгарып койду шарият. Жок, бул ошол маас тарттыбы, болду, бул ошол баягы чек арага чейин бул жууду, мунун парзы аткарылды, эми намаз окуй берсе болот деп, мына ушундай сизи бизге бул жагынан да жеңилдик бар, иншалла. Карап көрүңүздөр. Ошондон, урматтуу азиз бир туугандар, биринчи парз: ар бир намаз окуган адам жүзүн жууйт, чек араларын айттым. Экинчиси: колун чыканак менен бирге жууйт. Ал эми үчүнчүсү: башын төрттөн бир бөлүгүн маас тартат. Ал эми төртүнчү парз: бутун. Кызыл ашык менен томук менен бирге жууйт. Ал эми бешинчи парз сакалы кою, ошол сакал астына суу жетпей турган болсо, эмне кылат? Колуна суу алып туруп, маас тартып коет. Ушуну менен мына намазга, ибадатка келе берет. Эми, урматтуу азиз бир туугандар, мунун ичинде сүннөт, мунун ичинде сүннөт дагы бар, өзүңүздөр жакшы билесиздер. Мен бая айтып өттүм, парз менен сүннөт бирге аткарыла берет дедим. Ал эми бул сүннөт дагы мына ушундай парздын аркасында. Ал бидаяту бит тасмияти. Мына карап көрүңүз, сүннөттүн дагы ушундай бир өкүмдөрү бар. Бул өкүмдөр биринчи даарат алганы келгенден кийин, дааратты баштоодон мурун эмне кылышыбыз керек? Бисмиллахи рахмани рахим же бисмиллахи деп коюшубуз керек. Ушуну унутпаңыздар. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын хадиси бар: «Бисмилласыз алынган даарат даарат болбойт», — дейт. Эгер бисмилласыз алынган даарат даарат ордуна өтпөсө, анда намазыбыз дагы болбойт экен да, себеби анын даараты жок. Бирок бул жерде аалымдарыбыз бүгүн ушундай фатва берилген: эгер бисмиллахи рахмани рахимсиз эгер даарат алынып калган болсо, бисмилласыз даарат алынып калган болсо, ошол даараттын негизги соопторуна жетпей калат дейт. Даараты даарат боло берет, бирок алиги негизги соопторуна жетпейт дейт. Анан бисмиллахи рахмани рахимди айтпай туруп даарат алган болсо дейт, бул кандай болот? Баягы эле дааратта жуулган мүчөлөрүнү гана жууган болуп эсептелет дейт. Жүзүн жууду, колун чыканак менен бирге жууду, бутун жууду, башына маас тартты, сакалын сылады, маас тартты, болду. Мына ушул жерлерини жуудубу, шариятта дагы өкүмү ушул эле жерлерини жууду деген чектелип калат дейт. Ал эми ким бисмиллахи деп баштаган болсо дааратты, биринчи бисмиллахи деп баштаган болсо жуушту, бул жерде баардык денесини жууганын өкүмүнө берет, баардык жууган ушу сообуна ээ болот экен. Карап көрүңүздөр. Ошондуктан бисмиллахи деп баштаганыбыз бул сүннөт. Ал эми анан ниет кылабыз. Урматтуу азиз бир туугандар, албетте, бисмилланы айтканга чейин ниет кылабыз да, ниет башында турат да. Эмне үчүн ниет кылабыз? Мен азыр даарат алам, дааратты эмне үчүн алам? Жөн эле курбатиллах, Аллага жакын болуу үчүнбү же мен өзүмүн дайымий ушу таза, мына көпчүлүгүбүз даарат менен жүрөбүз, туурабы? Же ошондой эле адаттагы дааратым элеби деп алып атабыз, же болбосо бүгүн жума намазга барам, азыр даарат алайын, куптан намазды окуйм. Же кээ бир даараттарды эмне үчүн алабыз? Жаназа намазы кылабыз. Кээ бир даараттарды эмне үчүн алабыз? Куран, тилаваты Куран кылыш үчүн алабыз. Ошондо дагы сиз эмнеге даарат алып атасыз? Жумага намаз окуганга, тилаватлы Куранга же жөн эле Аллага жакын болуу үчүн же жөн эле тазалык үчүн даарат аласыз. Ушул жерде дагы ниет кылыш, бул дагы сүннөткө кирет экен. Ал эми, урматтуу азиз бир туугандар, үчүнчүсү уйкудан, мустайкиз деп коет, уйкудан турган адам эки колун билегине чейин жуу сүннөт. Эртең менен уйкубуздан, түнү жатып, эртең менен уйкубуздан тургандан кийин эмне кылышыбыз керек? Ошол чөгүндү кармаштан мурун, колубузду сууга салыштан мурун эмне кылышыбыз керек? Биринчи колубузду билекке чейин жууш бул сүннөт. Себеби пайгамбардын хадиси бар: түнү жаткан адам колу кайсыл жерлерде жүргөнүн билбей калат. Ошондуктан уйкусунан тургандан кийин дааратка суу алуудан мурун биринчи колун билегине чейин жуусун деп, ушул сизи бизге сүннөт болуп калган, урматтуу азиз бир туугандар. Ал эми төртүнчүсү мисвак деп коет. Мен эми сүннөттөргө кетип атабыз. Мисвак деп коет. Мисвакты жакшы билесиздер. Тишибизди, мына азыр бүгүнкү күндө мына тиш щеткалар бар же болбосо баягындай өзүндөй немелер, ушуну менен тишти жууйбуз, щеткалайбыз. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам бир хадисинде айтат: «Эгер мен үммөтүмө кыйынчылык салбаганымда, ар бир даарат алганда буларды мисвак кылууга буйрат элем», — деп атат. Ана мен пайгамбарыбыз Мухаммад: «Эгер мен үммөтүмө бир кыйынчылык салбаганымда, мен үммөттөрүмө дайыма ушу даарат алганда беш убак намазга тишиңерди щеткалап жуугула деп буйрук берет элем. Бирок бул эми кыйынчылык болуп калгандыгы үчүн мен мынтип буйрук бербедим». Бирок пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам дайыма тишин щеткалап жүргөн дейт. Карап көрүңүздөр, буга да биз адат кылышыбыз керек. Ал эми бешинчи сүннөт бул ооз менен. Мурунга суу алып жууш. Оозго суу алабыз, мурунга өзүнчө суу алабыз. Эми ушул жерде дагы бир нерсеге токтонуп өтөйүн. Мен өзүм көзүм менен көрөм, айрым бир адамдар ушундай бир тез даарат алат же болбосо ушундай бир убакытты эконом кылат, же болбосо ушундай бир сууну эконом кылат. Мына ушундай колуна суу алып туруп, жарымын оозуна, жарымын мурдуна өткөрүп жүргендер бар. Карап көрүңүз, сиздер дагы көргөнсүздөр же араңыздарда бардыр ушундай даарат алып аткандар. Мына ушундай колуна сууну куят чөгүр менен, анан мына ушундай алып келип туруп, карап көрүңүз, 50ге 50 кылат: 50% оозуна, 50% мурдуна кылып туруп, оозуну да гаргара кылат, мурдун да чимкирип атат. Болбойт, ал болбойт, эч дааратка туура келбейт. Оозго өзүнчө үч жолу суу алыңыз, мурунга үч жолу суу алыңыз. Анан ошондо бул даараттын сүннөттөрү, урматтуу азиз бир туугандар, аткарат. Бул эми бешинчиси. Алтынчысы — сакал жана манжаларга суу аралатуу дейт. Сакал жана ушу манжаларга суу аралатуу дейт. Эми, урматтуу азиз бир туугандар, ушул жерге дагы бир токтонуп өтөйүн. Кээ бир адамдарды дааратты кантип маас тартасыз десе, ал хилалды айтат, аралатууну айтат да. Бул сүннөт. Бая мен айттым го, эсиңиздерде болсун, сакалга маас тартуу мынантип сылайт, мынантип сылайт. Мына карап көрүңүздөр. Ал эми бул азыркы алтынчы сүннөт, бул сакал менен манжаларга суу аралатуу дейт, хилал деп коет. Бунун өкүмү башка. Бул кандай өкүм? Мисалы үчүн, ошо сакалы бар адам сакалына маас тартып бүткөн, бирок эң акырда эмне кылат? Колуна суу алып туруп, манжаларын аралатат суу. Анан суу алып туруп, дагы эмне кылат? Сакалды хилал кылат, сакалга суу аралатат. Ал кандай кылат? Анан колубузга сууну алып туруп, колду жууп туруп, колдун аркасы менен эмес, суу алаканыбызда калган. Ошондуктан мына ушуну карап көрүңүздөр, мына алакан менен, оң жак менен мына ушундай кылып туруп, сакалыбызды хилал кылабыз. Бир ушундай өткөргөндөн кийин, анан кааласаңыз үстүнөн, капталынан, анан кийин нары бери ошол, себеби ал дагы сууланыш керек арасы. Ушуну хилал деп коет. Ал эми, урматтуу азиз бир туугандар, жетинчиси — ар бир мүчөнү үч жолудан жуу. Ар бир мүчөнү үч жолудан жуу. Жүзүбүзгө үч жолу суу алабыз, колду чыканак менен бирге үч жолу жууйбуз, билегибизге тең үч жолу жууйбуз, бутубузду дагы ошол тартипте. Ана карап көрүңүздөр. Эми ушунун ичинде дагы бир нерсени эске салып өтөйүн. Бул кээ бир китептерде ар бир мүчөнү үч жолудан жуу дегенди кээ бир адамдар кичинекей жазган китептерден окуп алып эле эмне дейт? А башка маас тартуу дагы үч жолу болот экен дейт да. Кээ бир адамдар башына үч жолу маас тарткандар болот экен да. Мындай колуна суу алып туруп, бир маас тартат, анан экинчи жолу маас үчүн. Жок, ал болду, ал сиздин мас эмес, ал сиз жуудуңуз башыңызды, гаслын, жууганга кирип калат. Бул сылап маас тартуу бир эле жолу болот. Ушул дагы эсиңиздерден чыкпасын. Калган жууй турган мүчөлөрдү албетте үч жолудан жуу, мына ушул сүннөт амалга кирет. Эми, урматтуу азиз бир туугандар, сегизинчи сүннөт — башты толук маас тартуу бир жолу сүннөт. Кийинкиси ошол эки кулакты дагы башка маас тарткан суу менен маас тартып бүтүш. Эми бир дуа кылалы. Амин, я раббал аламин. Жараткан Алла Таала, сизи бизге мына ушундай ыйык болгон жума неаматын насип кылыптыр. Жалпыбызга жума күнү эки рекет жума намазды окуп, соопторго ээ болуп, ушул жерден чыгып кетиш жараткан Аллам жалпыбызга насип этсин. Дарт бергендерге Алла Таала дарттарына шыпа берсин, перзенти жокторго Аллахым перзент берсин, сапарда жүргөн дайыма сапарлары байсалдуу болсун. Ал эми Алла Таала кийинки жумаларга дагы ушундай сизи бизди арабыздан эч бир кемибестен, ката болбостон, аманчылыкта жүз көрүштүрүп, мына ушундай жумаларга дайыма катышуучу инсандардан болуп Аллахым өзү насип эткен болсун. Ал эми мунун ичинде дайыма өзүңүздөргө белгилүү, Ош Пирим телекөрсөтүүсү дагы элдин бир гана жума баян эмес, элдин ушундай жакшы маалыматтарды ушундай элге азыр бүгүнкү күндө чагылдырып көрсөтүп атат. Ушу Ош Пирим телекөрсөтүүсүнүн дагы келечеги кенен, дайыма ушундай элдин кызматында болуп, эр чарчабай дайыма ушундай кызматта болушун. Ал эми сизи биздин ортобузда ынтымак, биримдик болуп, өлкөбүздүн дагы келечеги дайыма кенен болуп, өнүккөн, өскөн өлкөлөрдүн катарында болсун. Ал эми сизи биздин ыйманыбыз ар дайым бекем болсун. Я архамар рахимин. Аллаху акбар. من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا. ما دعا لله داع.